Мына ушул кара ат Баяман аканын аты экен, туугандар. Баяман Ниязов, Баяман агабыздын аты экен. Сатылат деп калды. 300 000 сом кеми бар дейт. Азыр мына такага дагы турат, көрүп атасыздар, такалап атышат. Такага дагы мындай турушу жакшы экен. Атты көрүңүздөр. Анан маалыматын толук айтпады. Бирок ошол 300 000 сом кеми бар деп атат. Болсо Баяманка номери бар. Номерин берем. Атты көрөсүздөр, 300 000 сом кеми бар деди. Эми негизи палбан адамды билесиздер. Жөнөкөй ат албайт. Улагы болуш керек. Туугандар, бүгүнгү жекшемби, 8, 9 февраль 2025 жыл, биз Өзгөн жылкы базарындабыз. Буюрса, рабочий аттарды, өспүрүмдөрдү көрсөтөбүз. Ар бир көрүп жаткан агалар лайктан басып туруңуздар. Буюрса, өспүрүмдөрдөн баштап акырындан көрсөтөбүз. Лайктан басканча турабыз. Туугандар, кезек өспүрүмдөрдөн баштайлы. Канча экен бул өспүрүм? 130 000 сом. Жашычы? Жазга кунан экен, машалла. Жылтырап, өңүнө чыгып калыптыр, машалла. Сонун. Породачы? Порода. Порода карабай эле өзү. Өзү кыргыз жылкы эле, машалла. Номер айтып коелу. 0552 42 22 38. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. Атты, тайды көрүңүздөр, туугандар. Сыны жакшы, алды арты мындай жылтырап, өңүнө чыгып турат. Өзүнүн кыргыз жылкы дейт. Адрес каерде? Ушак, Кызыл Сеңир. Ушак, Кызыл Сеңир экен. Тайдын сындысы. Жакшы, сыны алдыра берсин. Кашкатай канча экен экен? Кашатай 120 да атабыз. 120 000 сом. Жашычы? Калта жазга кунан болот дейт. Порода? Порода өзүбүздүкү, карабай. Өзүнүн эле кыргыз жылкы. Адрес? Адрес Жалал Абадта. Жалал Абадта. Жерге талда. Жерге талда экен, машалла. Номер айтып коюң. 78 менен 18 68 18. WhatsApp бар, а? Өзүнүн ушул кыргыз жылкыдан дейт. Кол таза, а? Колу таза, жеп ичкени жакшы. Боюн өлчөдүңүзбү? Жок, боюн тартпадым. Боюн точно тартпадым. Тай канча экен, а? 70 дебедим, 90. 90 бердиңиз сразу. 90 бердим дейт. Канча дедиң эле? 130 000 сом деди эле, 90 000 сом мен берем деп аксакал киши тамашалап күлүп атат го. Тай канча экен ака? 150? 120ба? Жашыча? Жазга кунан дейт. 120 000 сом дейт мынаны. Арттан дагы тегерек көрсөтүп коеюн. Канча экен бул, ака? Канча деп атасыз? 250. 250 000 сом. Жашыча? Жашы кунан. Жашы кунан экен. 250 000 сом дейт. Бою канча чыгат, ака? Бою 157, 58 чыгып калса. Бою 157, 158 чыгып калса керек дейт мына өспүрүмдө. Жаныбар мына. Көрүңүздөр. Базар сурадыбы? 205 000. 205 000 бер дейт. Адрес? Ушапта. Номер айтып коюң. 703 41 80 70. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар экен мына. Мына ушул өспүрүмдү көрүңүздөр мына. Мына өспүрүмгө 165 000 деп атат дедилер мына азыр. Кош дейт. Сатай дейт. 165 берип атат. Кошосуң дейт. Айтылышы канча деп турбуз, а? Айтылышы канча дедиңиз, ака? 250ден. 250ден 165 берип атат. 170ке 170 берип коюптур. Машалла. 170 берип коюптур ошо. Жазга кунанбы? Жазга кунан экен, туугандар. Россия экен. Машалла. 200 дедиң баасын? 200 000, а? 200 000 сом болот экен. Россия экен. Порода Россия, Россия дейт. 165. Номер айтып коёбу? 0556 00 62 09. WhatsApp бар, а? Арттан да көрсөтүп коеюн. Бул эми мына түлөп, косметика албай эле келиптир да. Кандай турса ошондой эле алып келиптир. Негизи түлөп уже. Эме боло баштаптыр да, өңүнө чыга баштаган экен. Кандай болсо ушундай алып беришиптир. Кайсы каналы? Байтуба. Үчөө канчадан экен, ака? Бул жактыкыбы? Мына үчөө канчадан, ака? Булар 90дан. 90дан. Өспүрүмдөр, жаштары? Өспүрүмдөр, кунан калтатайлар. Кунан калтатайлар дейт мына. Үчөө тең эле. Акырындан сатылдыбы? 81,5 калды. 81,5 болду дейт. 81,5га сатылды мына. Канча экен бул? 100. 100. Жашычы? Кунан экен. 100 миң сом болот экен. Бул канчага сатылыптыр, а? Канча болуптур? Канча болду мына? 120. 120ба? 120 миң сомго алыныптыр мына. Байлап атат, сатылыптыр. Ак боз ат канча экен, ака? 120. 120. Жашы? Сурап атабыз. Төрт асы. Төрт асы. Базар канча берди? Олар 112 берди. 112 берди. 112 берип атат дейт базар. Акырындан базарды көрө берели. Мына үчөө канчадан? Кайсынысы? Үчөө тең. Канчадан башталышы? Биринчиси канча? 80, 95, 95, 90. Жаштары? Жалаң. Жалаң мыштылар. Машалла. Мингиби? Минги. Минги дагы дейт. Акырындан эми рабочий аттарды көрөлү. Кандай болуп атат? Четинен сурайбыз. 2000 берди, досум. Мына сатылдыбы? Байжигит. Сатылдыбы, ака, бул? Сатылды кам. Канчага кетти? 96 миңге кетти. 96 миңге мына ушул кара. Сатылды дейт. Мен бетте коюп койдум. Мына минип тургандары сизден, а? А, менден. Канчадан? 95. Биринчи 95. Ананысы 100 миң камы бар. 100 миң кеми бар. Жаштары? Мынанысы төрт асы. Төрт асы. Анабы бышты кам. Бышты. Машалла. Ана не, берегирээк кел. Онунда дагы бар кам. Кайсы, көкпү? Мына балам келе атат. Ак тумшук. Ак тумшук келе атат. Эң арзан ушун 90 миң. 90 миң сом ак тумшук мына. Кеми бар Аркы дейт. 100 миң камы бар, жаңасы. Аркасындагы 100 миң кеми бар дейт, жаңасы экен. Номер айтып коюң төртөөнү. 703 90 21 00. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. Буюрса төртөөнү тең көрө бересиздер. Бааларын дагы жөндү кылып айтты, дайым эле ушундай жөндү кылып сатат. Көрөсүздөр. Экранга номер калтырып коебуз. Калтырып коебуз дедим го, ошол айтылган номерине чаласыздар да. Байланышып дагы да маалымат алсаңыздар болот. Дагы рабочий аттардан, минип жүргөндөрдөн кош көрсөтөлү, канча болуп атат, канча берип атат, алгандар болуп. Бирок мындай базар бир кыйла соода кам. Соода аз. Канча экен бул? Канча дедиз? Канча дедиңиз? 130. 130. Жашычы? Жашы жазга 4. Жазга 4 асы. Иши? Иши полный гарантия. Иши полный гарантия. Дарга качты турдың? Иши полный гарантия дейт. 130 кам бар дейт. Канча берди? Канча берди, ака? Берилесизби? Канча берди акчасы? 160? 160 миң сом деп атам дейт. Анан соода боло эле экен, жөн эле сүйлөшүп атышат экен. Рабочий ушундай, соода кам. Рабочий делечи. Ат канча экен, тууган? 100. Жашычы? Эки асыйбы? Эки асы 100 миң сом дейт. Чакан бар, чоң аттардан экен бул дагы жаныбар. Жакшы. Ишине жооп канча экен бул, ака? 120 миң. 120 миң кеми бар дейт. Миңге, а? 90га алынды дейт. Кошконго берем. Жорго экен бул. Теппей. Жок, бошук бул. Атты бересиң. Жакшы. Ушундай, туугандар. Бүгүн өзгөндө рабочий аттар, өспүрүмдөр ушундай болуп атат. Каналга катылып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.